Жыл башынан бери Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы 1 миллиард сом ашыкча киреше тапты. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 2,2 эсеге, ал эми 2019 жылга караганда 2,8 эсеге көп сумма. 9 айда 4000 тоннадан ашык жүктү ташып, жылдын планы 105% аткарылды. Аны менен катар 147,000 ашык жүргүнчүлөрдү тейлегенге жетишти. Кыргызские железнодороги в течение отчетного периода 2021 года. Жыл ичинде биз мамлекетке 298,3 миллион сом салык төлөдүк. Бул 2020 жылга караганда 124 миллион сомго көп. Акыркы 2 жылдан бери тармактын кирешеси жана мамлекетке келтирген пайдасы 100%дан көп болууда. Буга чейин ишканада болуп келген айрым көрүнүштөр баарына белгилүү, бирок ага карабай ишти токтотпой жаңы келишимдерди түзгөнгө жетиштик. Эми ишкана Кытай тарап менен биргеликте түзүлгөн келишимдин алкагында Балыкчы Кочкор Каракече темир жолу менен Луговая Балыкчы темир жолун электрификациялоо долбоорун ишке ашырат. Буга байланыштуу жакында Кытайдан атайын делегация келип, эки тарап биргеликте долбоорду ишке ашыруу жолдорун талкуулашат. За счет грузоперевозок. Биз азыр ишкананын базасында темир бетондо ушпал өндүрүүчү завод ачууну пландап жатабыз. Анын каржылык чыгымдары инвесторлор менен түзүлгөн сүйлөшүүлөргө жараша жана биздин жеке чыгымдардын эсебинен ишке ашырылат. Мындан сырткары ишкана 100 жүк ташуучу вагон сатып алууну көздөдү. Анын 50%сү ушул жылдын аягына чейин алынат. Калганы келерки жылдын 2-чи кварталына сатып алуу пландалууда. Буга чейин ишкана 1,5 миллиард сомдук зыян келгени аныкталып, Кыргыз темир жолу ишканасынын мурдагы башкы директору Василий Дашков кармалганы баарыбызга белгилүү. Бишкек шаарынын 1 май райондук соту келтирилген зыяндын ордун толтуруу шарты менен Василий Дашковго карата үй камагы түрүндөгү баш коргоо чарасын тандап алган. Бирок белгиленген сумманы кайтар багандыктан кайрадан камак калынган. Учурда ишканада бардык кызматкерлер өз ордунда ишин улантып, айлык маяналары да алынууда. Элиза Нурматова, Азамат Жапаков, Фала Тоо 24.